Таджик тарап Кыргыз-Таджик чегарасын делимитациялоо жана демаркациялоо иштери боюнча өкмөттөр аралык делегациянын келишимин бузду. Андан сырткары чегаранын такталбаган аймактарына эч кандай курулуш иштерин жана кандайдыр бир объектилерди орнотпоо боюнча атайын протоколду дагы эске алган жок. Бул тууралуу баса белгилеген эксперттер кандай болгон күндө дагы таджик тарап ушул кезге чейин коюлган контейнерин алышы керек деген пикирин билдирүүдө. Өткөндө Рамазан айын ыйык айында келип коюп атса, бүгүн жума күнү коюп атат да, буларга биз эч түшүнбөй койдук. Менде менин адамдык мындай сапат боюнча айтканда дагы бул мусулмандардын кыла турган иши эмес деп эсептеймин да. Анан ал жерге ага эч кандай өзү жол берилбеш керек. Булар азыр биздин комиссия чыгып кетти, бар ошо маселени коет болуш керек. Тажик тарап кандай койгон болсо ошондой алышы керек деп ойлойм да мен. Себеби бул постторду такталбаган жерге койгону бул кийин биздин демаркация делимитация маселесине өзүнүн зыянын тийгизиши мүмкүн.